Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, жалпы унаа сүйүүчүлөр деймин. Достор, баарыңыздарга ордолуу Ош шаарынан, тактап айтканда, Ош унаа базарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 28 декабрь 2025 жыл, аптанын бүгүн дем алыш күнү, базар күнү. Мынакей, саат 14:47. Туугандар, биз негизи бул базарга кыйла убакыттан бери түшө элек экенбиз, келе элек экенбиз. Мен эми так эсимде жок, бир 3-4 айдын жүзү болду окшойт же 5-6 ай калдыбы. Эми азыр бир аз иштер менен келип, эми жөн кетпейин деп, мына ушундай бүгүнкү Оштогу, бул жердеги орус унааларын бир обзор кылып берейин. Унаа сүйүүчүлөр, аянбастан мына ушул сиздерден бекер болгон класс деген нерсени бизге басып коюңуздар. Орус унааларын сурагандарга дагы бул чыгарылышты бөлүшүп койсоңуздар, буюрса, мен сиздерге бир жакшы обзор кылып берейин. Анан биринчи ушул унаадан баштайын десем, бул унаанын негизи маалымат кагазы жок экен. Группалар менен бөлүшөбүз бүт, достор. Анан каналга каттала электер сөзсүз түрдө катталганды дагы унутпаңыздар. Так, унаалардын маалымат кагаздары жок го. Анан бизде, билесиздер, башында айтып коеюн, Ошто унаалардын баасыны көп деле жаза бербейт. Биринчи мына ушул 07ден баштайын, 07 окшойт же бул дагы сатылып кетиппи, сурап коелучу. Ассаламу алейкум, таксыр, сатылдыбы машина? Жок. Баасы канча? 220. 220. Жылычы? 2010. 2010. Тартып коеюнбу? Жок, тартпай. А, болду, эсеп. 220 000 дейт, 2010 экен дейт, тартпай эле коеюн дейт. Анан эми маалымат кагазы баарларын тартып берели. Мына Жигули дагы бар окшойт. 07 сиздерденби? Канча баасы, таксыр? Ассаламу алейкум. 220 миң? Жакшыбы, тынчпы? 12. Жылы канча? 12, а? Жылы 2012 экен, достор, 220 000 сом. Учет 02. Учет 02. Мына. Эгерде кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Жасатчу жери жокпу? Буюрса, жок. Жок, а? Жасатчу жери жок экен. Бир салонду обзор кылып берейинби? Салонду дагы бир көрсөтүп коеюн, а, достор. Эле убактан бери машина тартпай бир аз жатыркап атабыз. Мына арт жактары дагы. Так, баасын сиздерге айтты. Кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү мына кышкы абалда, жакшы. Кышкы абалда экен. Сиздерби, таксыр? Канча экен баасы? Эшигинде уктап атат. Ооба, 150 000 сом, достор. 2007 жылкы. 2007, инжектор болот, а? Инжектор болобу же карбюраторбу? Билгендер жазып койсоңуздар болот. 06 учет. Дөңгөлөктөрүн көрүңүздөр, мынакей. Дөңгөлөктөрү кышкы болуп калабы? Кышкы экен алды дагы. Жакшы. Так, мына ушу ток кызыл болуп калат экен, достор. Ток кызыл. Ушул унааны дагы бир тартып берейин. 07 04 регион. Мынакей. Пробег 56 миң дейт го, достор. 56 миң экен. Цена. Так, мынакей. Маалымат кагазында номерлер турат. Эгерде кимге кызык болсо, көрөсүздөр. Жылы 2007, а? Родной краска экен, достор. Мына. Родной краска дейт. Родной краска. А, бул жагынан көрсөңүздөр болот. 92 левый деп коет, эмне деп коет? А, залей дейт го. 92 заливай. А, 92 куябыз деген мааниси. 04 стоптор дагы башкача экен. Так, биякта дагы унаалар бар экен. Мына неде, Лада Приора болуп калабы же кандай? Кызыл түстө экен. Кызыл түстө, баасы 250 миң сом. Чыгарылган жылы 2008, 1.6. Байланыш номери 0705 менен 14 04 20 деген ээсинин номери. Анын ички салону. Ева поликтер, достор. Коробка механика булар, баардыгы, бирок электропакет экен, электропакет дейт. Так, 06, достор, 06. Мындай титан диска дейбиз, эмне дейбиз. Так, кезектеги дагы бир унаабыз 2011-жылкы, ак түстөгү, 2107, 2107. Баасы 220 000 сом. Мына 1.6. Достор, байланыш номерлеринде мындай, мен эгерде айтпай койсом, пауза кылып туруп, ошол жерден сактап алсаңыздар болот, жазып алыпчы. Мына ички салон. Таксыр, бияк сизденби? Жок. Биякпы сиздики? Жок. Мына 140 000 сом дейт, достор. 2007-жылкы экен. 2107. Мына. Кимге кызык болсо, байланыш номерлерин көрсөңүздөр болот. Баягында реальный клиент болом дей тургандар, ушундай баада издеп жүргөндөр болсочу. Мынакей. Дөңгөлөктөрү. Так. Буякта 2106 бар экен. 2106. Баасы 250 000 сом дейт го, достор. Бирок 2106 жумшак болот, билсеңиздер керек. Мына чыгарылган жылы 96. Номери кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү летний экен, жазгы экен. Жазгы. Так, бияка да жылайлычы. Маалымат кагаздары болсо, анан мындай Ниваларды дагы тартайлы, достор, а? Нива, Нива, Нива. Нива 011 деген номер экен. Электропакет экен. Чыгарылган жылы 2015, Тайганыкы экен. Абалы жакшы дейт. Байланыш номерлери 0995 менен 20 20 45. Баасы кандай экен эми, баасы? Салон жак жабык экен бирок. Муну алып алып туруп алып коюш керек. 4WD болуп калабы, ошондой болуп калат. Бирок өтө таза экен, а? Канча болушу мүмкүн баасы, мындай билгендер жазыңыздар. Миллионго жакынбы же миллионбу же 500-600 миңби? Мына буякта дагы бир Нива турат, ушунун ээси бар окшойт. Ушундан сурайбыз эми. 06 номер. Акалар, баасы канча экен мунун? Баасы канча, таксыр? 200 кам бар. 200 кам бар. Жылычы? 87. Полный иштейт. Бардыгы иштейт. Жери жок. Шериктери жок. Базар сурап атабы? Зимний баллону бар. Ичинде төрттө. А? Дискасы бар. Каякта жүргөн машина? Нопатта. Ноокатта, Ноокат кайсы жери? Жаңы Ноокат. А. Жаңы. Аалам кабар деген. Номерлериңизди кызык болсо айтасызбы же кереги жокпу? 79 менен. 0779 Жок. 0559 59 менен. 0559 900 900 673. 600 канча? 73. 673. Кызыл Тайттан болосузбу? Же каяктан? А, Темир Корктан. Мына. Жаңы Ноокат, Кызыл Тайтта жүргөн машина экен. Болду, ака, соодасын берсин. Машинанын баасы канча эле? Таксыр? 220, а? Кайсы машина эле баасы эле? Мына 06, а? Ушуна. 220. Мына 06. 220 000 сом. Так, жылы 99, мына. Кимге кызык болсо, көрсөңүздөр болот. 99. Жасатуу жери жокпу? Жасатуу жери жокпу? А, коробка 5, а 5 ступка. Так, мына эмнени жасап коюптур, мынакей. 06 айдагандар бир лайк басып коюңуздар 06га. Номерлерин сиздерге көрсөттүк, эгерде кимге кызык болсо. Жалал Абадтын кайсы жеринен жүрөт? Өзүндө эле? Базар Коргон. Базар канча сурады? Сурадыбы? 170. 170 сураптыр. Болду, соодасы болсун. Кимге кызык болсо, көрөсүздөр, достор. Биякта дагы бир 2107, күмүш түстүү Аалам Кабар деген. Аалам Кабар. Так, 160 миң сомго 2011 жылкы 1.6 мына. 160 миң сом. Айтылыш баасы. А, болду дейт. Бизди эстегендер бар экен, көрүп жүргөндөрчү. Мына. Арасында сиздерден бир лайк сурайм. Ким баса элек? Так, дагы бир 2107. 04, достор, учет. Мына. Ал жерде катарынан көрсөтүп турайын сиздерге. Тизилип турат го, тизилип. Так, 524 деген номер экен, жаңы номер болуп калабы. Баасы 280 миң сом, 2010 жылы чыгарылган, 1.6, байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Дөңгөлөктөр мынакей. Жайык болуп калабы? Таксыр. Машина болушу канча? 240. 240. Болушу. Берилбеди. А, берилбедиби? А, канча эми мындай жабыштырып айтың? Кичине кошсо берет. Кичине кошсо берет. Жакшы. Машинанын жасатчу жери жок, а? Только миниш керек. Баары жакшы. Болду. Баары жакшы дейт. Жасатчу жери жок. Мына. Мына мындай антендер менен. Түштейин дейт. Ушул соода болуп атыптыр. 240ка бербедим дедиби? Так, анын жанында мынандай дагы бир 2107. Бул дагы Жалал Абадтык экен. 04 регион. Аймак 04 болуп калабы? 220 миң сом, 2013 жылы чыгарылган. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Таксы, машинаңызды тартып коеюн, а, бир аз, а? Мотор, коробка, ходовой баары жакшы, а? Жакшы. Мотор, коробка бүт баардыгы жакшы дейт. Мына. Зима, кышкы абалда, достор. Дөңгөлөктөр титан. Кимге кызык болсо, байланышыңыздар, анан могул жерде кызыл 07 турат. Ушуну бир маалымат кагаз жок экен да, бирокчу 04 регион экен бул делечи. Азыр бир алып берейинчи. Мына. Өзгөчө го бул. Дөңгөлөктөр. Таксыр, ассаламу алейкум. Тартып коеюн, а, машинаңызды. Каяктын машинасы? Жалал Абад. Баасычы? 280 деп койдук. 280. Жылычы? Жылы 2009. Маалыматы жок экен, 2009. 80% родной краска. А, 80% родной. Мотор, коробка баардыгы жакшы. Полный идеал. Номерлерди беребизби? Айтың. 0774. 0774. 05. 05. 95 05. 95 05, а? Жакшы. Болду, соодасын берсин. Мына. Достор, кимге кызык болсо, эми бир 07 сүйүүчүлөр, сиздерге бир вариант. Анан могул жерде 06лар, мына эң көп сураган 04. Жигулилердин эң көп сураган ушу 04 болот да, достор. Анан могул жерде мына ушу көк 06дан сурайчы, 04 экен, бул дагы 04 жаман көп экен. Баасын да билип беребиз. 2001 жылы чыгарылган экен. Таксырлар, ассаламу алейкум. Баасы канча? 150 деп. 150. Жакшыбы баары? Ооба, жакшы. Аха. Болду. 150 миң сом. А? Айтылыш баасы, соодасы болот. Албетте. Мына. Дөңгөлөктөрү кышкы абалда. Номерлерин айта кетели, 0508 менен мына 77. 41 76 деген номерге чаласыздар, кимге кызык болсо. Мына 04-тү сурайын десем, бирок маалымат кагазы жок экен да, достор. Ээси жок экен эле да, болсо билип берейин дедим эле бир. Так, Нива, достор, Нива. Ниванын мына чыгарылган жылы 2013 дейт, 1.7. Байланыш номерлерин пауза кыласыздар. Баасын бир сурап берейинчи. Ассаламу алейкум, таксыр, баасы канча? 450. Каяктан жүргөн машина? А? Россия. А, жакында эле келдиби? 450 000 сом дейт, достор. 450 000 сом. Мына. Так. Эми мына жерде дагы бир Нива турат. Ушуну да тартайынчы. 06, баасы 150 000 сом дейт. 150 000 сом. Мына 2018 жылы чыгарылган. А, 850 000 сом, кечиресиздер. 850 000 сом. 850 000 сом, достор. Мына. Мына кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот, достор. Сиздерге эми бир аз болсо дагы колубуздан келишинче ушул унаалардын баасын билип бердик, а. Ал жерде дагы бир Нива турат. Ниванын баасы канча экен, а? Баасын так бир сурайлычы, а? 2012. Баасын сурап коелучу. Салам алейкум. Аба, кандайсыз? Баасы канча? 450. Баары жакшы. Мотор, коробка. Баардыгы жакшы дейт. Мына, эгерде кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрүн дагы көрөсүздөр, мына. Баллондору. Просто бул, достор, чаң. Баягындай краска дебеңиздер, чаң экен. Ошол эле. Ошол эле. Туугандар, бул жерде дагы бир үч Нива турат. Ушул үч Ниваны да тартайын ба? Жакшы кылып. Бирок мына ушул унаанын дагы баасы бар экен. 380 миң сом, аппак түстө. 06 учет. Регион 06, 2012 жылы чыгарылган, мынакей. Баасы 380 миң сом. Салон ачык экен, бир тартып коеюн. Мына салон, ички салон. Бир унаа кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Арт жагы ключ. Бирок сиздерби, таксыр? Сиздикиби? Сизден кайсы машина? Нивабы? А, машина жокпу? А, Нивалар. Алды жагы караңгылатылган экен. Баасы мына 12 миң АКШ доллар дейт. Номерлери көрсөтүлгөн. Жылын да көрдүңүздөр. Мына. Туугандар, чыгарылышыбыз сиздерге эгерде макул келсе, сөзсүз түрдө биз менен бирге болуңуздар, каналга катталыңыздар. Ар бириңиздер мүмкүн болушунча класс деген нерсени басып коюңуздар. Chevrolet Spark чыгып келатат, сатылган окшойт. Мындан да сурап коелу. Сатылдыбы? Таксыр. Сатылдыбы? Канча болду? А, сатылбады, болду. Сатылбаптыр. Сатылбаптыр. Toyota Avensis. Subaru'lar да жакшы машина. Чыгарылышым жыйынтыктайм.